мына производствога келдик, сүрөттөн көргөн. Как смысла, не зная побед, шел ты по жизни устала, чтобы однажды пленил тебя свет яркой звезды Фаберлик. Это не сон, нас миллион, гордо шагай по планете. Взям, иштесеңер дагы мындай гордо иштесеңер болот экен. Мен иштейм, гордо иштейм. Гордитесь, у вас есть свое производство, своя компания, фабрика. Мен айтканда, бул тем более еще российский бренд болот, китайский, башка семей. Ар жактан алып келсек, төрт чыгарды басыйм. Еще раз убедились, коробка с начеем, бүт багы өздөрү чыгарышат экен. Бүт багы өздөрү чыгарышат экен. Это вообще супер. Вообще, мен дагы көрүп аябай.